Туугандар, кандайсыңар? Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, уразаңар кабыл болсун. Биз алтын бааларын билгени келдик силерге. Ушул жерде мына комплект сойколордун бааларын билип, сиздерге тартып өтүп кетейин. Туугандар, силер бул видеонун алдында эле лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Ассаламу алейкум, эже. Алейкум ассалам, келиң. Кандайсыз, жакшыбы? Рахмат. Иштериңиз Жакшы. жакшыбы? Рахмат. Бизге бааларын бир көрсөтүп, мына комплекттерди, обычный двойкаларды көрсөтүп коюң. Бул көп жазышып атат, ушу именно комплекттерге кызыгып атат. Комплекттерде. Баягы жаш келиндерге суранды. Жаш Комплект. келиндер эми ар кандай тагынышат. Одноглазкалар көбүрөөк, мондой под бриллиант мондолор жакшы кетет, ушундайлар көбүрөөк сурайт. Булар акчасы Анан канча? кийин мындай модныйраак, брендовый болсун десе, мындай Луи Виттондор бар, Картерлер бар, мынакей. Аябай жакшы экен э. Жакындан тартып Картердин көрсөтүң. Мына сары алтынынан бар, кааласаңыз. Так, мынабу, булар акчасы канча болот? Буну мындай приблизительно айтсаңыз. Азыр эсептеп эле берейин. Ооба. Картерге көбүрөөк бизде, ушуну эсептеп берейин. Мына, туугандар, биз тартып турабыз буну жакынактан. Эсептегенче аябай сонун экен. Бул канча чыгып атат бул? 10,93 грамм экен. 10,93 грамм. Канча сом болот экен Бул акчасы? 4500дөн 49 200 сом болот. 49 000 сом э бул, а? 49 000 болот экен. 49 000 сом экен, туугандар. Бул бренд уже э? Ооба, почти 11 грамм да. А, 11 грамм экен. Почти. Вес. Почти 10,93. Аябай жакшы экен. Так, мына под бриллиантыңыздан сонун экен э? Ошол дагы жакшы сурайт, ошону дагы эме эсептеп берейин. Ооба. Негизги мындай келиндерге десе, келиндерге сөйкө салдыга негизи мыналар жакшы кетет. Мындай Бул дагы. жеңилирээк болот да, туурабы? Мына шуну айтам да, шунун сонун экен. Бунун канча болот экен акчасы? 5,64 грамм экен, 25 000 сом болот. 25 000 сом экен. Аябай жакшы да мына келиндерге и сулуу аябай. Мындай комплекттер бар, өтө кымбат эмес. Бул канча сом болот экен грамм? 5,15 грамм жазылып турат. Булар 23 000ден болот. 23 000 сом а комплект. Аябай жакшы. Мыналар бар. Так, бул бриллиант ташка окшойт экен а бул дагы? Булар 20 000ден. 20 000 сомбу? Ооба. О, арзан экен. Мына келиндер, жаш келинге бул дагы 20 000 сом. Эми акчасы бардарга эмнени көрсөтөбүз? Акчасы бар, акча кармайм дегендерге. Анан мындайлар, Якутияныкы бар, жакшы сүйкө, эч модасы калбай. Якутияныкы дедиңиз э буну? Якутия. Мындай жемчуг бар, жемчуг дагы сонун турат, бул да бренд. Аябай жакшы экен. Булар акчасы канча сом болуп калат буларыңыз? Булар 9 граммдыктар, 30 000. Мына 30 000 сом а жемчугуңуз? Ооба. А мынаныңыз канча, Якутияныкы? Бул 6,13 грамм. 6,13 грамм. 6,13 көбөйтүрөм, 4500дөн 27 500 сом болот. 27 500 сом экен э мына Якутиянын алтын. Так, мына сонун экен. Так, бул жактан, так, мына көз чоңдор, баягы чоң аялдар алат а буну э? Уже мына Ооба. чоң эжелерге, ооба. Апаларга. Эже апалардыкын көрсөтүң, жакшынакайлардын кайсысы бар бизде азыр? Жакшы нерсе десеңиз, мына Мына жакшысы энди апаңга жакшысын аласың, энеңге жакшысын аласың. Так, бул канча сом, канча грамм? Булар 10 грамм. 10 грамм. Бул грамм кымбатыраак келет, Якутияныкы. Якутский золото э? Канча сом бунун грамм? 48 000 сом. 48 000 сом, 10 грамм ровно экен э? Арты өзүнчө бир сүйөккө болот дагы, алды өзү бир сүйөккө. Двойной. Двойной. Двойной экен э? Аябай жакшы. Бул союздан бери бар, акча кармаган. Эски золотодон э бул? Бар, ооба, илгертен бар. Илгертен золотосу жакшы экен. Так, дагы. Анан мыналар бар, новинка. Люстра деп коет, булар дагы. Любой немеге жараша берет. Бети сүйрүүбү, бети тегерекпи, жараша берет мына модельдер. Аябай сонун экен э. Мында жакыныраак Тандабайт, көрсөт. лицо тандабайт. Бул акчасы канча болуп калат мунун? 6,30 грамм экен бул дагы. Бул 27 000 сом болот. 27 000 сом а бул а? 27 000 сом, туугандар. Аябай сонун. Так, буну тарттык, дагы эмнени тартып өтүп кетелик? Мына кызылдарды тартып кетелик да, мына. Бул аялдар кызыгып кетти. Азыр мен кызыгып калдым, бир аялдар келди экөөбүз. Ошолордон көрүп, карап, буларды кайсы бири эң жакшысы? Жакшысын тартай берелик биз. Булардан баардыгы жакшы, бирок необычный раак десең, Необычный болобу? мынасы бар. Бул вульгарный раак турат. О, бул баягы акчасы бар жаш кыздар экен да. Өтө күлүп турган келин кыздарга Ооба. жакшынакай жарашат булар. Анан эч модасы калбайт. Бул баягы сонун көрүнөт экен, а? Жарашыгы сонун турат, жайда бул жайда Так, мындай тагылат. кылып. Жазда, жайда, күздө такса болот. Сонун. Бабочка. Бабочка булар. Ооба. Бул акчасы канча сом? Бабочкабыз. 720 грамм чыгып атат. Бул 32 500 сом. 32 500 сом экен, туугандар. Бул аябай сонун экен, мага жакты. Так, баягы мынаны эң чоңусу канча бул жерде? Эң чоңу ушундай сойколор. Граммажы чоң. Эми көбүрөөк сурагандардан мына модель дагы жакшы. Ушунун сары алтынынан бар, кызыл алтынынан бар. Мына модель жакшы мынакей. Эми өздөрү билет, мына өзү сурагандарчы сразу өзү баардыгы жакшы көрөт мына модельди. Мына модельди да баары жакшы көрөт. Ушунун да сарысынан бар. Булар канчадан Мынакей акчасы? Сарысы. Анан мына модельди жакшы көрүшөт баардыгы. Мынакей. Мунун да сарысы, кызылы бар. Ой, сонун экенчи. Булар канчадан эми, бул граммдары канчадан кетет? Дечи булардын? 4,5 миңден. 4,5 миң сомдон, э? Граммдар 4,5 миңден. Бизде ошондо. Жакшы, туугандар, баягы чоң видео кылып бергиле дедиңиз. Мына чоңураак видео болду бул. Туугандар, мен бул магазинди сыртынан тартып көрсөтүп өтүп кетем. Телефон номери бар. Баягы бааларын билем десеңер, WhatsApp'тан сизге сүрөттөрүнү, бааларыны, граммдарыны жөнөтүп, баягы доставкасыны келишип калсаңар, может, доставка хам кылып берет эжем. Ушундай бул видеодо аяктайлык эми. Дагы келебиз, Кудай кааласа, иншалла. Эжем кармап алсам, мына келем. Сиздер видеого лайк басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Дагы келебиз, дагы бирдекелер тартабыз. Силер комментарийга жазып койгула, кандай алтындарды тартып берейин. Ошого карап мен эжемге келип сурап, силерге тартып көрсөтүп өтүп кетем, туугандар.